Ulu martavalular, ulu daracalular, urmattu mamleket başçıları cana hükmet çetekçileri, ayımdar cana mırzalar. Bütkül düğünölük hükmettük sammittin mağarakelik işçi arasında sizlerimle cüz görüşüp söz süyülep çatkanıma abdan kuvanıştamın. En aldımınen birikken Arap emirliklerinin ulu daracalı prezidenti Şeyh Muhammed bin Zahid Ali Nakayan'a bugünkü sammitke çakırısı için чын дилимден ыраазычылыгымды билдире кетейин саммит негізделгенден берке 10 жылдың ичинде мамлекеттик басқару жаатында тәжірибе алмашу, өкмөттүн ішмердігін арттыру, адамдардың жашо шартын жақшырту, жакырчылыкты азайту сынды жалпы адамзатты түйшөлткен, көптеген маселелер бойынша глобалдық диалог құру үчүн нәтижелі бір аянтшаға айланды десек жаңылышпайбыз жакынкы чыгыш чөлкөмү илимдин жаралышы өнүгүшү менен уникалдуу ой пикирлер менен демилгелердин булагы болуп дүйнөлүк билим казынасын байыткан зор цивилизациялардын алтын бешиги болған. умма алтын доорундагы даанышмандыктын плеядасы болған ар рази ат табари аль бухари аль фараби аль хорезми аль бируни ибн сина ибн халдун жана башка көптөгөн акылмандар жалпы адамзаттын өнүгүшүнө өздөрүнүн баа жеткис салымдарын кошкон кымбаттуу достор сиздердин алдыңыздарга чыгып кыргызстандын мындан аркы өнүгүүсү боюнча көз караштарыбыз менен бөлүшүү мен үчүн чоң сыймык советтер союзу урап 1991- миң жылы эгемендигибизге ээ болгондон кийин өлкөбүз көптөгөн сыноолорду башынан кечирди биз башка мамлекеттердин улуттук тажрыйбаларынын өрнөгүн алуға бир топ аракет кылдык президенттиктен парламенттикке чейинки башкаруунун ар кыл формаларында жашап көрдік. эми минтип кайрадан президенттик башкаруу формасына қайттық. албетте мындай өзгөрүүлөрдүн баары элибиздин жаркын келечекке болгон умтулуусу менен үмүт тилегин актоонун mamlekettüylüktü bekemdöünün hıngaylu bir yolun tavuğunun, stabildüylükkü gönlük jana turuktuğu sayası ekonomikalık önügüge gönlük gönlük jetişünün hareketlerinden ulan bulğun. Ben 2020 yılı birlik başına gelgenimde ölköğüs, denizge çıgu mümkünçülügü jok, jalpı aymağının 94 payızı biyik doğulordun turgan, 3 revolüciyanı, bir qatar sotsialdyk tolkundoolordu baştan geçirip, andan giyinki koronavirus pandemiyasının kesepetinden ulam, терең экономикалық кризис курчуп тұрған, эбегейсиз зор энергетикалық потенциалға жана жаратылыш ресурстарына ээ болуп туруп өнүгүү үчүн алардан толук кандуу пайда албай тұрған болчу ошондо мен өз алдыма эл журтумдун өсүп өнүгүшүн бакубат жашоосун камсыз кылууну негизги максат кылып койдум биринчиси аткаруу бийлигинин бардык тутумун модернизациялоо өкмөттүн ишин өзгөртүү маселеси болгон мен бүгін күндө конституцияға лайық өлкөнүн аткаруу бийлигин жеке жоопкерчилик алуу менен жетектеймин өкмөт элдин кызыкчылыгы үчүн қылып, жарандардың рухани, руханий экономикалық, экономикалык жақтан жактан өнүгүүсүнө жагымдуу шарттарды түзіп, сапаттуу мамлекеттік кызмат көрсөтүүлөр менен керек Бұл үшін бірінші кезекте мамлекеттік чечимдерди кабыл алуу процессин зарыл болчу мен бейлікке келгенге чейін президент менен премьер министрдің өз өзінші администрациялары болған. алардын амбициялары жана көз да өзінші болып, көңінші бір-біріне қарама қаршы келген ал эми маанилүү чечим кабыл алуу екі администрация түртө жыйынтыгында иштер кечеңдеп ал тургай жылдар бою топтолуп көйгөйлөр чечилбей чечилбеген бойдон кала берген мындан улам биз эки администрацияны бирдиктүү президенттик администрацияга бириктирүүнү чештік. бүгүнкү күндө ал өлкөдөгү баардык аткаруу бийлигин координациялайт министрлер кабинетинин төрагасы бир эле убакта президенттин администрациясын жетектейт ошентип мамлекеттик чечимдерди кабыл алуунун жана аткаруунун бардык процессин бир жерге топтодук бул чаралар жалпы өлкө боюнча өкмөттүн ишмердигинин натыйжалуулугун түп тамырынан бери жакшыртты ошону менен бирге бийликтин вертикалин дагы бекемдеди экинчиси коррупцияга каршы элдешкис күрөш тилекке каршы бул социалдык көйгөй өлкөдөгү терең нааразычылыктардын негизги себептеринин бири бойдон калууда министрлер кабинети өзгөчө экономикалык чөйрөдө коррупцияны жоюу үчүн салықтық башкаруунун жаңы инструменттерін киргизүү программасын ишке алқағында алкагында экономиканы көмүскөдөн чыгаруу боюнча жигердүү иш жүргүзүп жатат коррупцияга каршы күрөштүн жана бюджеттик каражаттардын чыгымдалышын текшерүүнүн жүрүшүндө мамлекетке ири қаражаттар кайтарылууда эч кандай жаңы салықтар киргизилген жоқ болгону салыкты салыктык башкаруунун жакшырышы менен Ötküncülü, mamlekettik bütçedeki sağlıktan düşkün karacatların ölümü, değerlik 3 ese gömüldü. Üçüncü, artıkçılıklı bir millet, bu canı ekonomik alık sayesinde. Ülke ekonomika turukluğu temprinin önü gücü olduğuna düştü. Akırkı, 3 yılda ekonomik alık özüş, orta değerlik snin değerlik tüzdü. Çeteldik, investorların katı yiri yarı infratüzümdükçe, yerler aralık dolu borulur, iş da. Iri, Anın içinde gesterdi kuru, yol dördü salu, var. Biz Kırgızstan'da cağımdu investisyalık klimatı, liberaldu tışkı soğuda sayasatı, açık cana işenimdu biznes çöğürüsü var, regionluk biznes oaziske aylantuğunu kalayız. Kırgızstan investor önüktöştör üçün ar daim açık ikenin dağı bir yolu basa belgilep keteyin. Bizdin canı ekonomikalık sayasatımız birinci gezekte Үш негизги бағытқа, энергетика тоо жана транспорттук транзиттик тармакка таянат өлкөбүздүн башкы жаратылыш байлыгы болгон энергетикалык ресурстардан туура пайда көрүүнү көздөйбүз кыргызстандын гидроэнергетикалык запастары боюнча бир кыйла өнөр жай потенциалы бар алар эксперттер тарабынан болжол менен 142 миллиард киловатт саат деп бааланып келет бул ресурстар сөзсүз түрдө элге кызмат кылууга тийиш деп эсептейбиз мен мамлекет башчысы болуп келгенимде бул потенциалдын он пайызын гана пайдаланып жүргөнбүз бүгүнкү күндө он үч пайыздан ашыгын иштетүүгө жетиштик бул багыттагы иштерди активдештирүү максатын көздөп жатабыз биз чет элдик инвесторлордун келишин албетте кубаттайбыз маселен маздар компаниясынын кыргызстанда иш жүргүзүү ниетин билдиргенине абдан кубанычтабыз мен ушул жерден бириккен улуттар уюмунун климат боюнча ийгиликтүү өткөн коп жыйырма сегиз конференциясына катышкандыгымды анда кыргызстан менен маздар электри де дефранс компанияларынын ортосунда үч жарым гигаватт көлөмүндөгү жашыл энергетика жаатында долбоорлорду ишке ашыруу боюнча үч тараптуу меморандумга кол коюлгандыгын айта кетейин биз долбоордук кубаттуулугу бир бүтүн ондон сегиз гигаватт болгон камбар ата куруу боюнча долбоорду ишке ашырууга кириштик бүгүнкү күндө курулуш иштери кызуу уланууда элүү чакан жана орто гэстин курулушу ошондой эле энергиянын кайра жаралуучу булактары тармагындагы долбоорлор да ишке ашырылууда транспорттук логистикалык потенциалды өнүктүрүү жана дүйнөлүк рынокко чыгуу максатында азия өлкөлөрүн борбор азия аркылуу жакынкы чыгыш түштүк азия африка жана европа менен байланыштыра турган кытай кыргызстан өзбекстан темир жолун куруу долбоорун баштап жатабыз төртүнчүсү калкка көрсөтүлүүчү мамлекеттик қызматтардың бардық системасын санариптештирүү акыркы 10 жыл ішінде ары чоң ары епсіз болып келген мамлекеттик башкаруу системасы чечкиндүү чараларды көрүүгө муктаж эле Біз мындай чечкиндүү чараларды санариптештирүү арқылы жасай алдық. Электрондық ведомстволор аралық өз ара байланышуу системасы курулган түндүк улуттук долбоорун толук кандуу ишке киргиздик жыйынтыгы албетте бизди Натижада натыйжада мамлекеттик башкаруунун эффективдүүлүгү кескин жогорулап аралық координация координациялоо темпі тездеді. мындан улам коррупциялық көрүнүштөр азайды муну менен эле тоқтап қалбастан, албетте чет өлкөлүк өнөктөштөрүбүздүн алдыңкы тажрыйбалары менен жетишкендиктерин қылдаттық менен иликтеп жатабыз учурдан пайдаланып эмираттын өкмөт акселераторлору программасына токтоло кетейин Бұл идея бізге абдан жаққан эле биздин өкмөт өткөн жылдың март айында бул долбоорго расмий түрдө старт берген кыргызстанда ишке ашырылып жатқан бұл программа оң натыйжаларды бере баштады эл арасынан да позитивдүү пикирлер айтылууда мамлекеттик кызматкерлерибиз эмираттарда тиешелүү окуулардан өтүшкөн 100 күндүн ичинде социалдык мүнөздөгү 3 милдетти аныктап ишке ашыра алдык бул долбоордун ийгилигин белгилөө мен үчүн кубанычтуу болуп турат жакын арада эмираттык досторубуз менен бирге аталган программанын экинчи фазасын ишке ашырууга ниеттенип жатабыз кымбаттуу достор жасалма интеллект туура колдонулса адамдардын жашоо сапатын жакшыртууга чоң мүмкүнчүлүк берет Жақында бізде маданиятыбыздын билимибиздин салт санаабыздын жана этикабыздын негізінде окутулган қырғыз тіліндегі жасалма интеллекттин өздік моделін ийгиликтүү сынодан өткірдік. жасалма интеллекттин өзгөчө баалуулугу жанаға талауы талабы бүткүл адамзаттын қада салттарының жана баалуулуктарынын ар қамтылышы керек деп ишенем чат gptнин жаратуучусу сем альтман Мұрзаға учурдан пайдаланып тексттик корпусту жана элибиздин топтолгон билимин берүүгө даяр экендигибизди ырастагым келет сапаттуу билим берүү бул ар бир өлкөнүн прогрессин жана өнүгүүсүнүн негизи биз улуттук кирешебиздин 20 пайызын билим берүү максаттарына жумшап жатабыз жана мындан ары да уланта беребиз билим берүү секторун трансформациялоо чакырыгына татыктуу жооп беришибиз керек деп эсептейбиз саммиттин урматтуу катышуучулары Біз кыргызстанда мындай реформаларды жүргізу менен демократияның негізгі принциптерінен бир ғадамдағы чегінген жоқпыз. Бұл жағдайда бір туған араб елдері сияқты эле бейлік менен елдің ортосында түзден түз диалог құру системасын эзелтен бері қолдонып келе жатабыз тактап айтқанда біз салт болып қалған құрылтай коомдук институтын жандандырдық. Бұл ел ішінен шайланып келген өкілдер чогулуп маанилүү маселелерди талкуулап тиешелүү чечимдерди кабыл ала турган коомдук ынтымакты сактай турган жыйын жамааттық жолугушуулар менен көзмө көз баарлашуу салты эмираттардагы жана башка араб өлкөлөрүндөгү мажлис институту менен көп окшоштуктарга ээ министрлер кабинети толугу менен аткарылган иштер тууралуу курултайдын делегаттарына отчет берет ошол эле учурда курултай өлкөнүн улуттук парламенти болгон жогорку кеңештин ордун алмаштыра албасын баса белгилеп айта кетейин бирок элдин каалоолору менен суроо талаптары аткаруу бийлигине кандайдыр бир көрсөтмө болуп саналат мамлекеттик саясат жарандардын муктаждыктарын чечүүгө багытталган биз туруктуу өнүгүү максаттарын ишке ашырууда 166 өлкөнүн ичинен 45 бешинчи орунга чыктык 2030 жылга чейин туруктуу өнүгүү максаттарын ишке ашыруу боюнча алдыңкы 30 өлкөнүн қатарына киребиз деген ниетибиз бар мекендештерибиз өнүгүүгө багытталган өзгөрүүлөрдү сезе баштады элдин жаркын келечекке эртеңкиге эртеңки күнгө болгон ишеними жанды кымбаттуу достор бүгүнкү күндөгү тез өзгөрүп жатқан эл аралык кырдаалда чакырыктар менен қорқыныштар эбак улуттук чек кетті. чыгып кетти климаттын өзгөрүшү болсун терроризм экстремизм же энергетикалык жана азык түлүк коопсуздугу болсун бул коркунучтар кулачын кеңири жайды мындай шарттарда кандайдыр бир натыйжалуу чечимдерди табуу үчүн күч аракеттерибизди бириктирүү зарыл жамааттык жоопкерчилигибиз талап кылынат оомал төкмөл мезгилде кыргызстан өзүнүн өнүгүү жолун издеп өнөктөштөрү менен кызматташып эл журтунун татыктуу жашоосун камсыздап берүүгө умтулуудабыз ошол эле маалда региондук жана эл аралык коопсуздукка туруктуулукка ошондой эле дүйнөлүк экономикага терс таасирин тийгизген дүйнө жүзүнүн булуң бурчунда болуп жаткан окуялар бизди терең тынчсыздандырууда бул өңүттөн алып караганда бүткүл дүйнөлүк өкмөттүк саммиттин ролу зор экенин жана анын мааниси мындан ары да арта тургандыгын белгилөө менен сөзүмдү жыйынтыктаймын саммиттин урматтуу катышуучулары менен меймандарына натыйжалуу талкуу жүргүзүү жана албан албан игіліктерді қалаймын. Көңіл бұрғаныңыздар үшін чоң рахмат. Thank you, Your Excellency, to this main address.